УТРК Чүй телеканалында жаңылыктардын кечки чыгарылышы, студияда Жанара Эсенова, саламатсыздарбы. Бүгүн президент Садыр Жапаров Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Садыр Жапаров Владимир Путинди болуп өткөн президенттик шайлоодогу ишенимдүү жеңиши менен куттуктап, бул Россия элинин мамлекеттик эгемендүүлүктү бекемдөө, калктын бакуваттуулугун жогорулатуу, Россия мамлекетинин өз алдынча көз карандысыз жана ачык тышкы саясатын жүргүзүү боюнча данышман саясатты жана жан аябас эмгекти жогору таануусунун жана колдоосунун ачык далили экенин белгиледи. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы союздаштык жана стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин мындан ары да чыңдоо боюнча биргелешкен аракеттер приоритеттүү чөйрөдө мамлекеттер аралык өз ара аракеттенүүнүн бүткүл комплексин өнүктүрүүгө өбөлгө түзөрүнө ишенет. Өз кезегинде Россиянын президенти Владимир Путин президент Садыр Жапаровго куттуктоолору үчүн ыраазычылык билдирди. Өлкө лидерлери кыргыз-россиялык эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин интеграциялык бирикмелердин алкагында өлкөлөрдүн өз ара аракеттенүүсүн ошондой эле үстүбүздөгү жылдын май айында Москвада өтө турган жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин маарекелик жыйынын талкуулашты. Ага президент Садыр Жапаров катышат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эзил Байсалов тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгына арналган фотокөргөзмөнүн ачылышына катышты. Ал ардагерлерди жана дипломатиялык кызматкерлерди мааракелери менен куттуктап, бул жылдар аралыгында кыргыз дипломатиясынын башатында өлкөбүздүн көрүнүктүү дипломаттары, патриоттору, мамлекеттик жана илимпоздору иштегенин белгиледи. Эзил Байсалов ошондой эле Газадагы гуманитардык абал тууралуу билдирүү жасады. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Азербайжандын Кыргызстандагы элчиси Латиф Гандиловду кабыл алды. Бул тууралуу Жогорку кеңешинин коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен иштөө бөлүмүнүн билдиришти. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу, парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланды. Төрага Нурланбек Шакиев Кыргызстан боордош Азербайжан мамлекети менен калыптанган алакаларды өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурарын белгиледи. Ошондой эле төрага алакаларды арттырууда парламенттик дипломатия достуктун маанилүү көпүрөсү боло аларын айтты. Өз кезегинде элчи Латиф Гандилов Азербайжандын президенти Ильхам Алиевтин Түрк дүйнөсү биздин үй-бүлөбүз деген сөзүн эске салды. Ал эми төрага Нурланбек Шакиев элчинин демилгесин колдоп, Кыргызстанда түрк тилдеринин борборун түзүү керектигине токтоду. Кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча топографиялык жумушчу топтордун кезектеги жыйыны болду. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Тараптардын жолугушуусу жетишилген макулдашууга ылайык үстүбүздөгү жылдын 12 мартынан 17 мартына чейин Тажикстандын Согди облусунун Бустон шаарында өттү. Топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасынын 10.76 чакырымын макулдашты. Тараптар Кыргызстандын аймагына өтө турган кийинки жолугушууда чек аранын калган аймактарын кароо боюнча ишти улантат. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Жолугушуу достук маанайда жана өз ара түшүнүшүү кырдаалында өттү. Баткен облусунда банги затын даярдоо жана сатуу менен алектенген кылмыштуу топ кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, банги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери узак мөөнөттүү ыкчам иштеп чыгуунун натыйжасында Баткен облусунун аймагында банги заттарды даярдоо жана сатуу менен алектенген кылмыштуу топко карата масштабдуу атайын операция жүргүзүштү. Ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Кызыл Кыя шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте кылмыштуу топтун 3 мүчөсү кармалган. Тинтүү учурунда кармалгандардан 1 килограмм 615 грамм гашиш баңгизаты алынган. Учурда керектүү экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Азыркы учурда облусун аймагына баңги каражаттарын түшүү каналдарын аныктоо боюнча чаралар көрүлүүдө.
Мектепке чейинки билим берүү жана илим министрлигинин өзгөчө көзөмөлүндө турган көйгөйлүү маселе. Анткени өлкөдө бала бакча жетишсиз. Бала бакчага барбаган балдардын саны да көп. Мындан улам өкмөттүн акселераторлары долбоорунун алкагында Чүй облусунда 13 үй тибиндеги бала бакча ачылган. Долбордун максаты өлкөдөгү чакан бизнести колдоо жана үй бүлөлөргө үйүндө же батиринде үй тибиндеги бала бакча уюштурууга жардам берүү. Документтерди алууну жөнөкөйлөтүү болуп саналат. Бул долборду жайылтуу максатында Билим министрлиги жер-жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Бул жолу Чүй облусунун ишкерлери жана тиешелүү кызмат ээлери менен жолугушту. Бүгүнкү күндө үй тибиндеги балдар бакчасын ачуу үчүн Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 279-токтому чыккан. Мында билдирүү берүү менен балдар бакчасын ачуунун тартиби бекитилген. Үй тибиндеги балдар бакчасын ачууда жеке жактар, бул жеке жактарга таандык, жеке ишкер катары катталып, ошол эле учурда атайын балалык платформасы аркылуу билдирүүсүн онлайн түрүндө каттаган болсо, арыз түшкөн күндөн тартып жергиликтүү санэпидем көзөмөлдөө башкармалыгы өрт өчүрүү кызматынын адистери келип, тиешелүү кароодон өткөрүшөт, корутунду беришет. Ошол учурда жеке ишкерлер үй шартындагы балдар бакчасын ачып иштегенге мүмкүнчүлүк берилет. Жолугушуунун жүрүшүндө үй тибиндеги бала бакча ачам деген облус тургундары керектүү суроолорун берип жооп ала алышты. Сиз эгерде 25 баладан ашык 50 балага чейин болсо, эки жеке ишкер үйү ачып иштесе болот. Эгерде жоо андан дагы мен 100 бала ачам, 200 бала ачам, чоого бала ачам десеңиз, сиз юридикалык лицо катарында катталып, билдирүү берүү менен эле ачасыз андан дагы. Ал эми Чүй облусунда аталган мамлекеттик долбоордун алкагында 13 үй тибиндеги бала бакча ачылган. Эми үстүбүздөгү жылы да бул багытта иштер илгерилемекчи. Бүгүнкү күнү Чүй облусу боюнча 283 бала бакча бар. Электрондук кезекте 17011 бала турушат кезекте. Ошондой эле үй тибиндеги бала бакчаларды область боюнча 13 бала бакча ачылды. Бүгүнкү күнү тиешелүү мамлекеттик мекемелердин тарабынан ар тараптуу колдоолор көрсөтүп атат. Ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын да тарабынан жер-жерлерде түшүндүрүү иштер жүрүп, дагы мына 2024 жылга эки эсе үй тибиндеги бала бакчаларды ачууга тиешелүү иштер жүрүп атат. Бул бала бакча 2023 жылдын ноябрь айында жогорудагы долбоордун негизинде ачылган, жалпысынан 25 балага ылайыкташылган. Учурда 9 бала тарбияланат. Ошо бардык шарттарды түзүп, келечектеги муундарды, жакшы методдорду, жакшы нерселерди үйрөтөлү деп аракеттенип атабыз. Эми мен болсо өзүм Россияда 14 жыл воспитательница болуп иштегем. Анан ошол жерден үйрөнгөндөрүмдү өзүбүздүн жерибизге, мамлекетибизге келип, ушул балдарыбызга бир нерселерди үйрөтүп, өзүбүздүн жерде эмгектенсек деген ой менен ушул жерди ачып атабыз. Белгилей кетсек, эгер үй тибиндеги бала бакча ачам деген жарандар болсо, эч кандай лицензиясы жок ача берет. Бала бакча ачылса, өкмөт тарбиячыларды бекер окутат. Окууну онлайн жана офлайн кылып тандап сертификатка ээ болсоңуз болот. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстандагы Германиянын жаратылышты коргоо союзу менен билим берүү жана илим министрлигинин ортосундагы келишимдин алкагында быйылкы жыл экологиялык билим берүү жылы деп жарыяланган. Буга байланыштуу өлкөнүн экосистемасына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгына басым жасалууда. Балдардын айлана чөйрөгө аяр мамиле жасоосун калыптандырууга багытталган иш-чаралар бүткүл өлкө боюнча мектеп, бала бакчаларда өткөрүлө баштады.
Кыргызстандын керемет ажайып кооз жаратылышына дүйнө суктанып, кызыккандардын саны жыл сайын өсүп келет. Аны менен бир катарда адистер өлкөдөгү экосистемага өзгөчө көңүл буруу, учурдагы экологиялык абалга кайдыгер болбоого жарандарды чакырат. Бул багытта дайын иштер алып барылып, аракеттер көрүлгөн менен экологтор жаратылышка аяр мамиле жасоо аксап жатканынан коңгуроо кагууда. Биздин саясат ушул экологиялык багытта болуп, эмнеден экономика албетте өсүш керек, бирок экологиялык багытта алынса ушул жакшы болот эле. Себеп дегенде жаратылышты пайдаланууда ушул сарамжалдуу пайдалануу принципин колдонуш керек да. Экология илиминде ошо жаратылышты сарамжалдуу пайдалануу деген өзүнчө түшүнүк бар, бирок ошону кандай ушул эсеби менен стихиялуу түрдө эмес, өзүнчө системалуу түрдө алып келип, пайдаланып, аны кайра калыбына келтирүү иштерин жүргүзүп, кайра жаңы ушул жалпы жаратылыштагы энергиянын бир формадан экинчи формага өткөн учурунда дагы абайлап биз мамиле кылышыбыз керек да. Жаратылышты коргоо мезгил талабы. Учурда бул багытта мамлекет жана эл аралык уюмдар тарабынан иштер жүргүзүлүп келүүдө. Жарандарды жана өзгөчө өспүрүмдөр арасында айлана чөйрөгө аяр мамиле менен табияттын тазалыгын сактап калууда тийиштүү иштер жүрүүдө. Ага Германиянын табиятты коргоо уюмунун Кыргызстандагы филиалы менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин өз ара түшүнүшүү боюнча атайын меморандуму далил. Анын негизинде министрлик менен биргеликте 2024 жылды экологиялык билим берүү жылы деп аталып, тийиштүү документ кабыл алынган. Бул кол коюу келечек муундарыбызды бала бакчадан баштап, мектеп, жогорку окуу жайларда атайын түзүлгөн программалардын негизинде экологиялык окуу иш-чараларын өткөрүүгө жол ачат. Жогорудагы сөздөрдү Бишкектеги Көкчар конушундагы балдар бакчасында болуп өткөн бул иш-чара тастыктайт. Кичинекей бөбөктөргө кызыктуу, түшүнүктүү болуш үчүн атайын таанып билүү багытында түзүлгөн сценарийдин алкагында балдар жаратылышты көздөй сапар тартып, айлана чөйрөгө аяр мамиле жасоо жолдорун үйрөнүшөт. Бөбөктөргө таанып билүү максатында табиятты кантип коргосо болот деген суроо жооптор коштогон оюндар орун алып, тарбиялык мааниси чоң. Биринчиден биздин программабыз иштелип чыккан атайын балдарга, кенже балдарга жаратылышта жүрүүнүн эрежеси жөнүндө презентация, кыска мезгилдин ичинде презентация жүрөт. Жаратылышта, то есть жаратылыш эмне? Кыска, кыскада бул жаныбар дүйнөсү, өсүмдүктөр дүйнөсү. А ошондой эле тоо, таштар, ландшафттар. Ошону кыскача түшүндүрмө беребиз. Ошондой эле ошол жаратылышта ар бир бала ата-энеси менен жаратылышка чыгат, пикникке чыгат, токойго барат. Мына ошондо адам баласы кандай кичинекейинен баштап билиш керек эрежени да. Таштанды таштабаш керек. Жөн эле бак шактын сабын сындырбаш керек. Мына ошондой болгон мындай элементардык нерселерди үйрөтөбүз да балдарга. Кылым карткан кыргыздын газа салттарынын негизинде чоң атамдын жомогу талышындагы кызыктуу экологиялык сабак бала бакчадагы тарбиялануучуларга комуздун костоосунда кызыктуу күйлөр менен чертилип, анын өзөгүн кичинекей көрүүчүлөргө жаратылышты коргоого үндөгөн ырлар түздү. Андан тышкары экологияны таанып билүү максатында макала каптарды камтыган боеолчу китептер да бөбөктөргө таратылды. Азыркы балдардын кабыл алуусу да башкача экен да, тез кабыл алат. Ана ошол жаратылышка болгон көз карашты өзгөртүп, балдардын табиятты кандай караш керек, ошолор туурасында мындай жеңилдетилген ыкма менен көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Учурда республиканын ар аймактарында бул багытта иш-чаралар бала бакча, мектептерде байма-бай өткөрүлө баштады. Анын максаты жалпы кыргызстандыктарга экологиялык билим берүү. Демек, келечек муундарга бүгүнтөн айлана чөйрөнү коргоого үндөп, үйрөтө баштасак, мекенибиздин ажайып кооз табияты таза сакталып калаарына туура кадамдардан боло бермекчи. Мурат Жолкеев, Улукбек Азизбеков, УТРК Чүй.
Жеке адестештирилген медициналык мекемелерде томографиялык текшерүүлөрдүн баасы төмөндөтүлдү, деп билдирет улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык УКМК тарабынан карапайым калкка көрсөтүлүп жаткан медициналык кароо кызматтарынын жеткиликтүүлүгүн эске алуу менен баа саясатын жөнгө салуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында медициналык кызмат көрсөтүүлөр рыногунда баа түзүү маселелери боюнча ири жеке медициналык мекемелердин катышуусунда жыйын өткөрүлдү. Аталган иш-чаранын алкагында калкка көрсөтүлүүчү медициналык кызматтардын сапаты жана алардын баа саясаты талкууланып, жыйынтыгында томографиялык изилдөөлөрдүн бардык позицияларына бааларды 20%'a чейин төмөндөтүү боюнча бир катар ири компаниялар менен макулдашууга жетишилди. Алеми кортекс неврологиялык борбору 30%'a чейин төмөндөтүүгө макулдашты. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча өткөн жылы жүрөк кан тамыр оорулары өлкөдөгү өлүмдөрдүн 52%'ын түзсө, 12%'ын залалдуу шишик оорулары, 5%'дан ашыгын өпкө оорулары түзгөн. Бул көрсөткүч негизги бөлүгүн эркектер түзөт. Ал эми буга эркек кишилердин текшерүүдөн өтпөй жүрө берип, ар кандай өнөкөт ооруларды өтүштүрүп алуусу себеп. Мунун алдын алуу үчүн жооптуу бол бир айлыгы өткөрүлдү. Анын жыйынтыгы тууралуу кийинки сюжетте. Эркек кишилердин медициналык текшерүүдөн өтпөй жүрө бергендиги ар кандай жай өрчүгөн өнөкөт оорулардын арбышын алып келүүдө. Тагыраак айтканда, адам ооруну өтүштүрүп кайрылгандыктан өлүм тобокелдиги жогору болот. Мунун алдын алуу жана негизгиси ооруну эрте аныктоо үчүн бир айлык өткөрүлдү. Сиз азыр дарын ичтиңиз да. Азыр 20 мүнөттөн кийин кайра киресиз. Жолуман Кедиев 6 айда бир текшерилүүгө келип турат. Кан басымы жогору болгондуктан дарыгерлердин көзөмөлүндө болууну адатка айланткан. Давление бар, ошолорду көрсөтүп текшерилип турам да, анализдерди тапшырып. Анын бул өзүмдүн жеке чоюмда жөн эле ооруганда келбей, ошого чейин астынала көрүнүп туруш керек. Писки көбүнчө эле байкабай эле жүрө беребиз го өзүбүз. Көрүнбөй же эмне кылай. Анан ошону бүгүн көрүнөйүн деп келгем. Давлением битке көтөрүлүп кетти, дары ичип кайра ордуна келди окшойт. Дагы бир 2 сааттан кийин кайра келип көрүн деди. Бир айлык алкагында Аламүдүн районунан 5000ге жакын адам текшерүүдөн өттү. Бул аймактагы эркектердин болгону 8%'ын гана түзөт. Эмне себептен эркектерди алдык? Анткени эркектер көбүнчө келбейт. Алар качан гана төшөккө жатып калганда туугандар зордоп алып келбесе, ага чейин өзүнүн ден соолугун бир текшерип коеюн деп бир да эркек ойлобойт да. Ошонун негедери ушундай кайдыгер мамиле кылабыз да негизичи. Анан чакырдык бизде жалпы Аламүдүн район боюнча 50034 эркек бар болсо, ошонун бизге 4385'i гана келип берди, чакырып атып. Ичинен биз бир айдын ичинде ошондо 16 диабет таптык, сахарный диабет, и 32 биринчи жолу катталды давлениясы барлар. Үй бүлөлүк медицина борборлорундагы кабылалуулардан сырткары жерине барып текшерүү иштери да жүргүзүлдү. Өлкө боюнча жалпы 680000ден ашык адам текшерилсе, мунун ичинен 150000'и биринчи жолу кайрылгандар болду. Өкүнүчтүүсү, эмгекке жарамдуу курактагылар арасында ооруга чалдыккандар көп. 44000ден ашык адамдан жүрөк кан тамыр оорулары аныкталса, 33000дей адамда кант диабетине чалдыгуу коркунучу жогору деп табылган. Анан Кыргызстанда жугуштуу эмес оорулар бул өтө чоң көйгөй. Оорулардын 80% ушу жугуштуу эмес оорулардын себебинен болот. Анан өлүм дагы ушу жугуштуу эмес оорулардан жүрөк кан тамыр оорулары 52% түзөт. Анан тилекке каршы өлүм көрсөткүчү ушу эркек кишилердин арасында өтө көп. Айрыкча жогорку кан басым бул билинбей эле жүрө берет да, аны ошон үчүн биз унчук басып өлтүргүч деп айтабыз. Ошону убагында дартты убагында таап, убагында ошо дары дармекти туура ичсе, өзүнүн жүрүм турумун өзгөртсө, жашоо сапаты дагы, мөөнөтү дагы узарат деп ойлойбуз. Өткөн жылы 300000дей эркектер медициналык санитардык жардам уюмдарына кайрылган. Быйыл 2 эсеге көп деген менен бул өлкөдөгү 18 жаштан жогору эркектердин жалпы санынын 47%'ын гана түзөт. Андыктан дарыгерлер убак-убагы менен текшерүүдөн өтүп турууга чакырат. Белгилей кетсек, бир айлык саламаттыкты сактоо министрлигинин колдоосу менен Кыргызстандагы жугуштуу эмес ооруларды эффективдүү башкаруу жана алдын алуу Швейцариялык долбоорунун алкагында өткөрүлдү. Нурайым Бейшиналиева, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.
2024 жылдагы кадыр түн 5-нен 6 апрелге караган түнү белгиленет. Бул тууралуу муфтияттан басма сөз кызматынан билдиришти. Кадыр түн орозонун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түнү белгиленип келет. Бул түндө шарият, адеп ахлак, Куран жана хадис маселелеринин баяндары окулуп, кадыр түн тоскондор таң атканча уктабастан жакшылык тилешет. Бишкекте 19 марттан 21 мартка чейин Алатоо аянтында Нооруздук майрамдоого байланыштуу айрым көчөлөр жабылат. Бул тууралуу милициянын кайгуу кызматы башкармалыгынан билдиришти. Бул күндөрү төмөнкү жолдор убактылуу жабык болот. Чүй проспектиси Панфилов көчөсүнөн Эркиндик бульварына чейин, Разаков көчөсү Абдымомунов көчөсүнөн Чүй проспектисине чейин, Орозбеков көчөсү Абдымомунов көчөсүнөн Чүй проспектисине чейин жабылат. Бишкек шаардык милициянын кайгуу кызматы башкармалыгы келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурап, жол кыймылынын катышуучулары абалга түшүнүү менен мамиле кылат деген үмүттө. Австралиялык миллиардер Клайв Палмер жаңы Титаникти куруп, анын каттамын кайталоо ниетинде. АКШ-да суу шархыратмасы өрт шархыратмасына айланды. Маалыматка ылайык, Калифорниядагы улуттук парктын аймагындагы шархыратма жаратылыш кубулушунан улам көрүүчүлөргө өзгөчө көрүнүш тартуулады. Ушу жана башка дүйнөлүк жаңылыктар алдыда. Австралиялык миллиардер Клайв Палмер жаңы Титаникти куруп, анын каттамын кайталоо ниетинде. Кеменин курулушу ага жүздөгөн миллион долларды турат. Эгер план ишке ашса, жаңы Титаник 2027 жылдын июнь айында океанга кое берилип, Саутгемптондон Нью-Йоркко сапар тартат. 70 жаштагы миллиардер мойнуна алгандай ал акчаны көп тапканы менен жашоосунда кызыктуу жана көрүнүктүү эч нерсе болгон эмес. Андыктан ал тарыхый кемени анын каттамын кайталап тарыхта калгысы келет. АКШ-да суу шаркыратмасы өрт шаркыратмасына айланды. Четелдик басылманын маалыматына ылайык, Калифорниядагы улуттук парктын аймагындагы шаркыратма жаратылыш кубулушунан улам көрүүчүлөргө өзгөчө көрүнүш тартуулады. Февраль айында гана бир нече күндө сууга күн нуру түз тийген учурда суу кызыл түскө боёлуп, алыстан жалынга окшошот. Мындай кубулуш 30 мүнөткө созулат. And the Oscar goes to Cillian Murphy. Оппенгеймер жылдын мыкты тасмасы аталды. Андан тышкары ал Америкалык кинокомедия премьерасында дароо 7 Оскар сыйлыгын аттады. Оппенгеймердин жаратуучусу Нолан мыкты режиссура үчүн сыйланды. Ал эми башкы ролду ойногон Киллиан Мерфи мыкты актер деп аталды. Белгилей кетсек, тасма физик Роберт Оппенгеймер жөнүндө баяндаган биографиялык драма. Ал АКШ-да атомдук бомбаны жараткан. Сочиде дүйнөдөгү эң чоң торт жасалды. Анын салмагы 623 килограмм. Аны кескенде таттуу азык бир нече каттан турганын көрсө болот. Торт карагат купунай жана таңкуу урай менен кооздолгон. Ал эми мындай чоң десертти даярдоого 3 күн талап кылынды. Узундугу 4 метр болсо, кенендиги 2,5 метр, бийиктиги 13 сантиметрди түздү. Анын салмагы атайын формуланын жардамы менен эсептелди. Жыйынтыгында 623 килограмм 700 грамм болду. Кыргызстандык жаш гимнасттар Гран-при Алина Кабаеванын Кубогу 2024 аталышындагы көркөм гимнастика боюнча эл аралык мелдеште байгелүү орундарга ээ болушту. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришкендей, мелдеш 13-17 март күндөрү Москва шаарында өткөн. Анда Кыргызстандын өспүрүмдөр арасындагы улуттук курама командасы алдыңкы орундарды багындырышты. Ошондой эле тайпалык көнүгүүлөрдүн жыйынтыгы менен ынтымак олимпиадалык резервтеги адистештирилген Балдар өспүрүмдөр мектебинин командасы коло медаль, спорт чеверлери программасы боюнча 3 күмүш медальга ээ болушту. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү күндү жыйынтыктады. Бул жана башка жаңылыктар менен кененирээк УТРКЧ телеканалынын социалдык баракчаларынан танышсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат кечиңиздер көңүлдүү улансын.